Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, Аргымак Бишкек каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн биз Жалал Абад областы, Ак-Сый району, Кара Жыгач мал базарын тартып көрсөтөбүз. Жылкы базарын мынакей. Конок болуп келип калдык ушул жака. Ушул жаңазы экен, этке согум экен, соода болуп атат. 135 болсо ал деп сатарман, аларман 124 000 берип атат, бербей атат. Салыштырып көрүңүздөр. Каналга катталып, лайктан басып тургандар, жакшы комментарийлер жазып, колдооңуздарды күтөбүз, тартып көрсөтөбүз. Мына соода болуп атат. Саат 6дан 25 өттү, соода башталды, кызуу соода болуп атат. Мынакей, Ак-Сыйда Кара Жыгач мал базары. Кулундуу бээден маалымат алайлычы. Кулундуу бээ кирип калыптыр. Канча соода болуп атат, баасы канча экен? 145 000 берип. 145 000, 160 дейби? Канчанчы баласы экен кулуну? 9 деди. Тогузунчу кулуну экен. Жаш. 9-10 болуш керек. Жашы? Эми жашын ошону чагазында. Эмне деп койду ошондо? Мисалы, тартып калдым, кошуп турганга да колдон келбейт бияка. Ооба да. Кулуну эркек, ургачыбы? Ургачы, ургачы. Жок, бээнин жашын айттың мага, бээнин жашын. 13 жаш дейт мынакей. Саанбы? 12-13 жаштагы бээ экен. Эми азыйга канча болуп калат? Ооба, саанбы, бээ саанбы? Жок. Канчага бербей атат? Чыга албаган. Канчага бербей атат азыр? 145ке бербей атыр, 160 деп атыр. Мынакей, соода болуп атат, көрүңүздөр. Арзанбы, кымбатпы? 45тен кийин берип атыр. Ал бербей атыр 160. Мынакей, туугандар, Ак-Сыйнын кереметин карагылачы. Мына базардан чыксаң эле мына жайыт. Бааларын билеличи. Баалары канчадан экен? Ооба, тайдын баалары 70тен бербедиңиз, 85тен дейт. Мына 70тен бербедим. Эркек ургачыларбы? Эркек, 1 жаштыктар да, жабагы тайларбы? Кунан 2 жаштыктар экен. Мингичи аттардан маалымат алайлычы. Чаптар аттын баасы канча экен? Ассаламу алейкум. 160. Жашычы? 2 азый дейт. Жоргозу барбы? Жоргозу жок, а? Кошпой. Ар кара кунанды тартайлычы, өтүп кетели. Канча экен баасы? Кара кунандын баасы? 130 дейт. Кунан да 2 жаш, а? 2 жаш. Жоргобу ушул? Минип жорголотуп койбойсуңарбы көрөйүн. Жорголотконду да тартабыз, туугандар. Туугандар, азыркы жорго кунанды да көрүңүздөр. Бою 1,48 да, 1,50гө жетип жетпеген бою бар. Мен көз өлчөм. Шабылдаган жорго экен. Бери чүдөп кой, тууган, катуураак. Буту колдорун көрсөтүп койлу, эми онлайн соода кылгандар бар да, кызыгыпчы интернеттен. Ошондой токточу. Буту колдорун тарт, таза буту колдору. Ден соолугуна гарантия, жеп ичишине, а? Кабак баштары да жакшы экен, туугандар, көрүңүздөр. Жакса чалып сурайсыңар, азыр номерин алабыз. Номер айтабызбы? 507 менен. 507 менен. 13 14 90, 13 14 90 93. 93 дейт мынакей. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Мына көк аттагы жорго экен. Окам. Жака жорголотчу. Мынакей көк жоргону азыр билебиз, баасын, жашын билебиз. Жорголот, катуураак жорголот, жоргозуна сал. Биз дөңдө туруп тартып атабыз, туугандар. Аттын бою жакшы эле, чоң, мына чукурда жорголотуп атат да, мынакей. Мен өзүм. Туугандар, азыр мына көк атты өзүм минип жорголотуп берем дейт. Номериңизди айтып коюң астына ала. 77 менен. 777. 49. 49. 01. 01. 82. 82. Өзүңүз миниңизчи бир. Буту колу тазабы? Таза. Ден соолугуна гарантия, а? Мынакей, туугандар, машалла, мына көрүңүздөр жоргозун. Ha, жоргозуна салыңызчы, мына көргүлө. Машалла. Азыр жашын билейли, буту колдорун тартабыз. Шеп болду, жакын бери чүдөп коюңуз. Мына жорго сүйүүчүлөргө жөнөтөбүз да муну, жорго сүйүүчүлөр. Малкелге мингени жакшы да. Зор баардыгы. Мынакей, буту колдору таза экен, ден соолугуна гарантия бересиз. Акчасын канча дедиңиз эми мунун? 200. 200, а? Кеми болобу соодалашуу жолу? Жолуна түшүп берем. Бою канча чыгып калат? Өлчөдүңүз беле? Жок. 1,50 плюс, а? 55ке чейин, а? 55ке жетпейт го. 52, 53 чыгабы? 50 чыгат го. 50дүн тегереги, а, минус плюсу менен. Бирок 50дүн үстү. Көз өлчөмчү. Мына көрүңүздөр. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Доставкаларды уюштуруп бересизби? Жети областка, если интернеттен чалып, жактырып алышса. Аяк эми, аяктагылар эми кандай дейт? Аягына билбейм. Жок. Акыры атка гарантия жооп бересиз да, ден соолугуна. Гарантия. Жоргозу бар экен, болду, акчасын келишсеңер. Салып бересиз да, жети областка азыр машина каттайт да. Салып берем. Болду, мынакей номерин алдык биз. Жорго жакса чалып сураңыздар, туугандар. Мынакей мингич эки жаш кунандар көп экен. Канча экен баасы, укам? 95 болот. 95. Соодалашуу жолу болобу? Эки жаш, а? Мини үйрөтүп койдуңар. Малкелге шабылдайт. Шабылдайт. Тооташ. Жоошпу? Жоош. Мына тоо ташка минем дегенде мына такшалып калган мына кунандарды көрүңүздөр. Бышык болот булар, бою чакан болгону менен өтө бышык болот. Кыргыз жылкылар да булар. Номериңди айтып кой, укам. 0707 00 18 67. Соодаңы берсин, а? Жакшы сатып алыңдар. Мурдун учак экен, көрүңүздөр. А? Ооба, катталып коеюн, аргымак Бишкекте. Бишкектен келип тартып атам міне. Кунандардын канча экен баалары, акчалары? А, 100 миңденби? Шеп, бияка бир аз жылып коюңузчу, наркы торунун акчасы канча болуп атат? Канча? Кунандар, мына мингич кунандар. Канча баа болуп атыр? 90 дейби же 90 бердиби? Берди. Ээси канча дейт? 120. А, 120 деп, мына 90 миң бериптир, бербей атат. Эки жаш кунан да. Бойлору 1,45. Сен бирөөгө жөнөтүп атасың же? 47, 48тин тегерек, а, бойлору, а? Ютубтан көрөбүз. Ютубтан көрөбүз. Кудай кааласа. Катталып койгула. Аргымак Бишкек. Бишкектен келип тартып атым да атайын. Конок болуп келип калдым эле. Алдынан тартам да. Мынакей 90 миң соода болуп атат, бербей атат мынакей, туугандар. Чөп бир астына буту колдорун көрсөтүп коелу, таза экен, а, буту колдору. Келген минип мынакей. Бир ат соода болуп атат. Канча соода болуп атат ат? 115 миң. 115 миң. Жашы кандай экен аттын жашы? 3 азый. 115 миң берип атыптыр атка мынакей. 3 азый дейт. Мына тор атты. Тор кашка ат экен, а? Баасы канча экен, шеп? Ассаламу алейкум. Алдыңызбы? А, бербедиңиз. 122 миңге бербедиңиз. Канча деп атасыз сиз? Канча болсо сатайын деп атасыз? 140 миң. 140 миң болсо сатайын деп атасыз. Жашы кандай? Эки азый. Эки азый. Буту колу таза. Законный. Жеп ичишине гарантия бересиз. Гарантия. Нары сүйлөп коюңузчу, баскандарын, аркаларын көрсөтүп. Жөнүнө койчу. Сүйлөп койсоңуз эми. Чүдөйүн. Басканын көрөт болот да, туурабы, алган адам турган нерсесин эмне. Мынакей. Базык сазыгы барбы, жорго соргосу? Көргүлө. Чакан, бирок жакшы ат экен. Жоон, жолпу мындай. Номер айтабызбы? Жок. Жок, телефон көтөрбөйм. Жакшы экен анда, телефон көтөрбөйт экен. Мына мингич аттар көп кирет экен базарга. Туугандар, канча экен баасы? 150 сурап атасыз. Жок, 125 сурап атат, мен 150 сурап атам. 125ке бербедиңиз. Жашычы? Эки азы. Эки азы, я? Жоргозу барбы? Базыгы барбы мындай? Бар, бар. Ал келген мингени мына бышып калган аттар. Чакан болгону менен бышык аттар мынакей. Мал келген тоо ташка ушулар чыдайт да. Көрүңүздөр, номерлерин алабыз, жакса чалып сурайсыңар. Номери айтып коюңар эми онлайн сурагандар. 79 менен. 79 менен. 88. 88. 68. 68. 57. 57 мынакей. Ат жакса чалып сураңыздар. Канча экен көк аттын баасы? Сатпай эле коеюнбу? Анан кунанбы ушудан кылайлычы. Канча экен, укам, баасы? Укам, баасы канча? 110 миң. Эки жашпы? Базар баа бердиби? Бере элек, э? Эки жаш, 110 миң дейт мынакей. Тазагы, буту колу, жип кыйган жерлери бар экен, а? Номер айтып койчу. Номер 707. 707. 33. 33. 11 11. 11. 96. 90 6. 6. Ушул номерге чалып кайрылгыла, ушу эки жаштагы кунан жакса мына. Чакан болгону менен бирок булар бышык болот. Ошо. Көздөрүнө жараша баа экен да, эми атка жараша, кунандарга жараша бааларды айтып атат, туура эле. Мынакей. Эми тартканыбыздын себеби эми жети областта кайсыл базар мындай кымбатыраак, арзаныраагын эми мындай эл көрсүн деп тартып атабыз. Эми малга жараша, этине, ишине жараша акча экен мынакей. Айланып турат могул жерде. Жоон, жолпу, жакшыдай экен. Канчадан сурадыңыз бааларын? Шеп. Бааларын канчадан сурадыңыз? Акчасы. Боло элекпи? Жок, канча деп атасыз? Акчасы канча тайларыңыздын? Жок, ошо канчадан болсо сатайын деп атасыз? Мынакей. Но торулар, карагерлер 90дон, но чаптар 110 экен. Эркек ургач тайларбы? Ургач тайлар экен. Туугандар, бурул жорголдон маалымат алайлычы. Бурул аттан тартып түшүп. О, тууган, бияка түштөчү, жорголотчу. Жорголотчу. Сатып атасыңарбы же көрүп атасыңарбы, тууган? Жашы кандай экен? Жашы. Жаңазы дейби? Акчасычы? Ценаларын айтпайт экен, а? Сурай бер деп коет экен, айтпайт экен. Жорго экен ошо. Кара аттын баасы канча экен, шеп? Канча соода болуп атат? Курс жакшы ат экен мынакей. Теке улактын аты экен, а? Жакшы өзүп аткан баланын палбан кылчу ат экен да. Туугандар, ушул беш азый ат экен, мына кыргыз жылкы. Кабак башын караңыздар. Мына, кыргыз жылкынын башы ушундай болот экен. 148 000 соода болуп атыптыр. 155 000 болсо ал дептир ээси. 148 000 соода болуп атат, бербей атат ушул көрүңүздөр. Мына жылкылар жайлоолорго кетип, жайлоого аз кирет экен жылкы. Мисалы, бээ, бир кулунду бээ кирди, башка бээ көргөн жокмун базардан. Бир эки байтал бар экен. Анан эркек кунандар этке, мынакей согумга байланган. Бүт этке байланган тайлар экен. Ушу мына бойлору бир 42, 43 тай да. 45ке чейин. Бул деле ошо этке байланган окшойт. Жылкы аз кириптир, өтө эле аз кирет экен жылкы. Бирок соода жакшы болот экен. Чыгышсыз эле соода болуп атат. Согум тайлар да эме, согум тайлар да этке. Канчадан баалары? 100дөн деп атыр. 100дөн, анау жерде торулар. Канчадан бер? 85тен баа бердиби? Бербедиңизби? Каратты тартайлычы. Канча экен баасы? 150 сурап атасыңбы? Базар баа бердиби? А, канча берди? 139га чейин бердиби базар? Жашы кандай жашы? 5 азый дейт. Мингич атпы бул кандай? Айгырдагы, а? Кышыз жайы деле айгырда жүрө береби бул? А? Туугандар, көрүнүшүнө кышы жайы деле айгырда жүрө турган атка окшош экен мына көрүңүздөр. Жылкы. 1.50, 1.55ке чейин. 1.50 минус плюс, а бою, а? Ошондой ат, жылкы аттар ошондой болот. Себеби биякта тоо ташка минилгендиктен чакан-чакан болот. Бирок пышык болот, өтө пышык болот мингени мал келген. Туугандар, мынакей дагы бир жолу каналга катталып, лайктан басып, жакшы комментарийлер жазып коюңуздар. Мына колдон келишинче тартып көрсөттүк. Мына базарга күн тийбей туруп видеону тартып бүттүк, буюрса мынакей. Эми бара турган жактарыбыз бар, барып ишти кылайлы. Колдоп коюңуздар каналга катталып. Малкелге минип келип туруп, ээр токумун шыпырып кое бере турган аттардын көбү ушул жакта болот. Терин кургатыш керек деш жок. Бышып калган бышык аттар ушул жакта болот. Нак кыргыз жылкы аттар ушул жакта болот, туугандар. Базардын толук көрүнүшүн бир тартып коеюн. Бул жак уй базар, наркы жак кой базар. Аксы Кара Жыгач мал базарына айлананы караңыздар, кооздуктар айлана. Күн элек базарга. Эртең буйруса, буйруп турса эртең Кербен мал базарын тартабыз. Колдоп коюңуздар. Туугандар, ушул 5 кашка ат 4 азый дедиби? 4 азый экен. 158,5 миңге сатылды мынакей. Боюн эми примерно көз өлчөм 1.55ке чейин да. 5 кашка өзгөчө экен, малапаш. Машалла, сын жакшы экен атта, кыргыз жылкы экен. Азыр сатабы, номерин алып беребиз кайра. Же атылган алдыбы? Туугандар, кайра ат сатылбайт экен. Мына ушул балага ат, ушул балага алып бериптир, минет экен. Үкөм алып бердим, сатылбайт дейт ат. Сурадык да эми, кайра сатылабы депчи. Туугандар, ушул сары тору кашка ат үч бутак, мына соода болуп атат. Ээси 200 000 дейт мына. Курч ат экен мына көрүнүшүнөн. Таза кыргыз жылкы мына, кара байыр деген аттар мынакей. Кабакты караңыздар, машалла мына. Горбонос кочкор тумшук экен. Сын мүчө жайында экен, мына соода болуп атат мынакей. Аксыдан мына Замир аке соода кылып атат. 150 000 берип атат мынакей. Ээси 200 000 дейт. Төрт азый дедиңерби жашын? Жашы канча дедиң? Төрт азый. Төрт азый дейт мынакей. Буту колдору таза экен. Улагы барбы, Ильязке? Айгыргачы, үйүргө? 100 дейт. Улагына, үйүрүнө 100 дейт мына. 100%. Акчасы 200 экен мына. Улагы, айгыры 100 болуп кошуп 200 дейт акчасы мына. Туугандар. Ат жакшы ат экен. Курч экен. Турганда жоош көрүнгөн менен мингенде ачылып кетет экен да ат. Баскандарын караңыздар. Туугандар, азыр сары тор аттын номерин алалы. Улакка чабылган видеолору барбы? Номериңизди айтыңыз катуураак эми. 777 00 04 92. Ушул номерге чалып кайрылгыла, анан улакка чабылган видеолору бар экен. Далилдери менен экен мынакей. Аттын сыны, формасы жайында экен. Аттын эти арыгыраак, туугандар. Кабакты караңыздар. Моюн узундуктары. Канча дедиң? Баспайсың, каяка чыгасың? Соодасы бүтө элек ушул аттын. Замир акем кызыгып туруп алам деп мынакей. Соода бүтүп калса, Замир аке, сиз деле сатасыз да? Ошо номерге если сиз алып калсаңыз, аркы номериңизди берип коет да чалгандарга. Эми бул Алланын буйругу. Ат жакса чалышып калат да онлайн деле. Кыргыз жылкы издегендер азыр мына кыргыз жылкы семтетил бал болуп атат го. 200. О, бир эки аксакал кошуп соодаңарды бүтүртөт окшойбуз го, а? Бир эки Аксакал деп Ильястын келип атат. аксакалдардан кошуп сооданы бүтүрөт окшойбуз. Ушу бүтөйүн деп эле калды өзүчү. Канча болуп атты? Мына Аксыда командаларда жүгүрүп жүргөн ат экен, бул таанымал экен. Атты көбү таанышып атат. Жекеме жекеге чыгып жүргөн ат экен, ортого жатат дейт. Азыр мына жерде бир экөө айтып калды. Айлантып тартып коелучу аттын формасын. Жакшы кыргыз жылкыларды кылып, ушундай айгырларды коюп кулун алсаң. Кудай кааласа кылабыз, ниетибиз бар, буюрса иншалла. Селекция дейт го, ошондой кыргыз жылкыны түптөп колдон келсе буюрса. Жылкыга болгон сүйүү өтө күч. О, боюн, көз өлчөм ким айтат? Айтып койбойсуңарбы? А, бир алтымышка ченеп ала берсин дейт. Ошо мен деле көз өлчөм жакшы эле айтыпмын да, бир алтымыш тегереги деп. Туугандар, ушул 2 жаштагы кунан, 115 миңге сатылыптыр мынакей. Жорго дейт. Минип үйрөтүлгөнбү? Мен бир 5-6 жол. Беш аз мингиби? Ооба. Кайра сатпайсыңарбы? Атылган алдыңарбы? Мына 115 миң болуптур мына. Боюн көз өлчөм Аке, мен арзан. 47-48 примерно мынакей. Жорго экен, 115 миңге сатылыптыр, туугандар. Көрүңүздөр, кымбатпы, арзан кеттиби? Алган сатканга буйруп насип кылсын, жакшы аттардан болсун мына. Туугандар, эки азый дедиңизби? Эки азый жорго. Жорго экен, шабуулдаган. 135 миңге бербей атат мынакей. Соода кылып атат. Канча болсо ал дейт ээси. 137 бериптир. Канча болсо ал дейт ээси. Апарабы билбейт, эми ээсери билет да. Канча болсо сатайын деп атасыз, шеф? Негизи канча деди акчасын? 150 деди. Эмне каналбы? Hı. Канча аттын баасы? Үсөн беле атыңыз? Коштоо айыл өкмөтүнөн. Үсөнбай. Үсөнбай. Анча жакшы аттарды сатасыз а сиз деле? Мына. Жашы кандай аттын? Акчасычы? Я, 170 деп атам. 170 миң сурап атасыз. Соодалашуу жолу болот. Буту колу таза, жер тишине гарантия бересиз. Неге гарантиясы бар? Улагына, үйүрүнө, айгырга кандай? Ишке беш улагы бар, чоочтугуна, ишине гарантия. Мынакей 5-5ке чабылып жүргөн улагы бар экен. Канча чыгат эми көз өлчөм мына бою же өлчөнгөнбү? 1.55ти чамалайт, а? 53 мындай көз өлчөм, туугандар. Примерно да эми. 50дөн чоң бирок ат. Номер айтабыз эми. 502. 502 менен 51. 51. 15. 15. 25. 25. Мына ат жакса, туугандар, толук маалыматты ушул Үсөн акеге чалып сурайсыңар. Мына чалып да көрсөтүп коеюн дейт, мына көрүңүздөр. Мына көргүлө. Жана сары аттын соодасы дагы деле бүтпөптүр мына. Сары тор аттын турушун карагыла, машалла. Повороттор зор э. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Каналга катталып коюң, а? Аргымак Бишкек. Көрүп турасызбы? Туугандар, жана жорго көктү тарттым эле го мынакей. Каты жорго экен мына, сыртка алып чыгып көрүшүп атат мынакей. Бирок эч ачпай койду. Үнүңдү да угулбай койду, ачпай. Машалла, мына көрүңүздөр. Келип. 200 сураган эле, жана эртең менен тарттым эле. Каты жорго экен мына, кетишти караңыздар. Машалла, мына. Ылдый кайтар эми, күнгө чагылып калат экен. Азыр жок эле. Кайтты ылдыйга мына. Мына кетишти. Машалла. Мына. Жакшы экен а жоргосу. Азыр кайтарып салат, азыр көрүп туруңуздар. Айда. Кайтарып салды бияка, туугандар. Мына, о, башы көрүнүп атат го. Чыкты, чыкты, чыкты. Мына. Азыр кирип келет азыр.